Бийкен божунда по жылдын декабрь 5-тен негелеш улу кишилер базы пичи уруглар арасында орби азы тыныч органдары аран табарлыгалар көйдөт берен. Бир неделеде тозан сес ачангыз күн турусунда 4-тен 5 киши эмчилердин тузасын алган. Колдуунда кожун төбө туранда көй улус арт берер. Жүгө диза хорайда ийиш коола бар. Асумулардан тыныч органдар биле аран улусун саны эбеш болуп турарын дерматовенеролог эмчи Оксана Сыбина тыңнат берер. Улгады берген азлык кишилер менен ажылдар гериатр холушкаш участок эмчисинин күлөлгөзүн көрсөтүп берет Татьяна ондордун жугасын алырга баткатынган кири баары улус амдысында тендегелетти мен. Сагазын биле баткатынган жүлө харнымды кийип шуу чок по күндө еде. Жаңаштынды кийиптин кирип чок жылды да грипп кебирлик шак болгон ар дештим. 3 кири стационарда жылып тура инфекционный отделенияда колду кезе амбулаторно эмнен чорт турар. Бийкен кожонун төбү туран хорейнин төп эмнелгесин жекирер эжик аксында термометрия пунктузу база токтамал ажылдап келген кишилердин температурасын ханап турар. Орби болгош грипп арыгы улус билдинип бер болсо, калдабырлык арыгылар эмчисинче кадыны байдалын ханадыр биле чорудар. Мерген ондар Чайхан Тонгак Азамат Очур телекомпания Тува жербидерт.